Конокту тосуп алуу, учурашуу, жайгаштыруу. Үй ээси жакындап келгенде аны алдынан тосуп чыгып, учурашып, атынын чылбырын тизгини менен суулукта кармап, сол колтугунан кармаганда мейман оң бутун үзөңгүдөн бошотот. Ат алуучуну карай ой, оң бутту жерге такалары менен сол бутун үзөңгүдөн чыгарат. Аты мамыга байланат, үйгө киришет. Арбын коноктордун аттары кермеге күрмөн байланат. Сарт байлоо эки атты каршы терши коюп, куюшкандарына чылбырды кызык баш чалдуу да колдонулат. Мамыдагы ат суутулат, эр токуму алынат, жайында оттуу жерге тушалат же аркандалат. Кыш мезгилинде тоюн салынган акырга коюлат. Конуучу конокко жай салуу ал сыртка сөрүүнгө чыгуу убагында жүргүзүлөт. Конокту эртелеп кетүүсүн каалаганда эрте ойготууга болбойт. Коноктун талаптарын аткаруу көңүлдүн борборунда болот. Кыргыздарда байыртадан эле конокторду утурлап, оюн зоок менен тосуп алуу салты бар. Ага мисал катары 19-кылымда таандык санжырадан тартсак. Чакыруу боюнча Төрөтайга күйөөлөп келаткан Тезек төрөнү Тилекмат аке баш болгон бугулар утурлат кыз келиндерди ырдатып, бийлетип, жигиттерди улак тарттырып тосуп алышканы кеңири айтылат. Дагы бир 20-кылымдын башында болгон тарыхый окуяга кайрылсак, мал семирип, жайдын моюна күзгө имерилей деген чакта Керимбай болуш Суусамырдын муз төрүнө бала отургузууну тоюн өткөзөт. Ага Анжыяндан дарчы да чакыртылат. Ырчылардан Токтогул, Эшмамбет, Калык, Коргол жана башка катышат. Эртеден кечке таң тамаша. Керимбай болуш күндө үч маал дөңгө чыгат, чоң көз дүрбүсүн салат, туш тарапты чалат. 40 күнгө болжолдогон той ортолоп калган кезде өтмөк тараптан коюу чаң чыгат. «Токо, – дейт Керимбай болуш, – менин күткөнүм меркелик казак Тургунбай аттуу досум келатат. Ырчыларыңызды алып, алдынан тосуп чыгыңыз». Токтогул баштаган ырчылар жөнөштү. Аралык кеминде 20 чакырымда бар. Ырчылар салт боюнча алым сабак айтышып, тойдон кабар берип, той ээсин, конокторун мактап, казактардын көңүлүн көтөрдү. Тойго 100 жылкы, 500 кой айдап, 25 киши келди. 10 төөнүн татымал кешиги да бар. Коноктун эки байбичесин Керимбай жайылган килем үстүнө түшүрүп алды. Меймандарды аттан колтуктай электе эле Керимбай «Токо» деп көз кысты. Ошондо Токтогул атчын ырды жамгырдай жаадырды. Туш тараптагы оюн тамашалар токтоп, эл курчап калды. Конок ызаты.